Шаарынын түштүк кире беришинде, тактап айтканда, Ош Бишкек жолунун экинчи чакырымында Адигине кафе рестораны ачылды. Мында сыйлуу конокторду тосуучу, түрдүү банкет, корпоративтерди, чакан үйлөнүү той жана юбилейлерди өткөрүүчү, ошондой эле күнүмдүк тамактанууга ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Бизде Адыгине рестораныбыздын шартында тойканада 300 адамга чейин адам кабыл ала алабыз. Баардык шарттар ушу кардардын эмесине жараша ыңгайлаштырылган. И аш заказ кылып отурабыз дегендерге аш чайканалар бар, аркада кабиналар. Атайын уяттуу мейман сыйлайбыз дегендерге VIP кабиналар жайгашкан. Тамактануучу комплекстин ичинде VIP кабиналары бар. Бул жерде сиздер маанилүү иш чараларда сыйлуу конокторду тоссоңуздар болот. Анткени бул бөлмөлөр өзгөчө стилде, заман талабына шайкес жасалгаланып, баалуу эмеректер менен толтурулган. Ал эми атайын буйртма менен аш буйртма кылып, отуруштарды өткөрүү үчүн да ондогон жылуу жана таза бөлмөлөр ишке киргизилген. Мындан сырткары, жайкы сезондо тамактануучу жайлар да заманбап жана кыргыз колоритинде жасалгаланган. Адигине кафе ресторанынын дагы бир өзгөчөлүгү анын тажрыйбалуу ашпозчуларында. Алар келген коноктор үчүн улуттук, европалык жана уйгур ашканасынын 100дөн ашуун тамактардын түрлөрүн даярдашат. Эртең мененкиге сүттүү тамактар, түшкү тамакка өзгөчө ыкма менен даярдалган лагмандын, шишкебектин түрлөрү жана ондогон улуттун ашканаларынын даамдуу тамактары жана салаттары табитиңизди ачат. Мы приглашаем в наше кафе. Биздин жаңы ачылган тамактануучу жайыбызга конокторду, тургундарды чакырабыз. Бул жерде өзгөчө рецепт менен жасалган даамдуу тамактар, лагмандын төрттөн ашык түрүн, аш, манты, чучбара, мампар, шишкебектин түрлөрүн жана башка түрдүү даамдардан татып кетсеңиздер болот. Жаңыдан оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, кардарлар үчүн мыкты шарттар менен жасалгаланган тамактануучу жайга кардарлар үзгүлтүксүз келип жаткан убагы. Анын себептери тамак аштардын даамдуулугу жана баалары капчыкка туура келгендигинде дешүүдө. Мындай кардарлардын бири ресторандын өзгөчөлүктөрүн айтты. Бул жердин өзгөчөлүктөрү тазалыгы, тыкандыгы, жасалгасы, жылуулугу, мындай ички жалпы атмосферасын жакшы жасаптыр. Анан эми буюрса, тамактанып атабыз. Адигине рестораны чакан үлпөт, жентек, бешик, сүннөт тойлорун өткөрүүгө буйртма алат. Ашканасында тазалыкты катуу кармап, кардарды тейлөөдө ресторандын кызматкерлери дайым дилгирлигин көрсөтүүгө умтулушат. Андыктан ар түрдүү тойлорду өткөрүүгө, сыйлуу конокторду тосууга, үй бүлөңүз менен келип даамдуу тамак аштардан татууга же болбосо досторуңуз менен атайын тамактарга буйртма берип отурууга 100% шарттар каралган. Адигине сиз эңсеген даамдар. Нурзада Мырзаматова, Шахрух Эминжанов, Ош бирим жаңылыктары.